Бир бала чөлдөн чуркап келатып эле бир шаардын четине келип калат экен да. Келсе, ошол жерде бир булак бар экен. Ошол булактан суудан ичип эле, бети колун жууп эле, анан мындай караса, бир аксакалчан бир чал жатыптыр да, абышка. Анан ал бала сурайт экен да абышкадан: «Ой, абышка, бул шаарда кандай адамдар жашайт?» — деп сураса, абышка кайра баладан: «Сен жашаган шаарда кандай адамдар жашайт?» — дейт экен да. Десе: «Ой, мен жашаган жерде адамдар аябай ач көз, ыйманы жок, бири бирин сатып эле, бири бирин сыйлабайт такыр, бири бирин ушакташып эле, жамандашып, ынтымагы жок, аябай ач көз, жаман көрө албас адамдар жашайт», — дейт экен да. Десе, тиги абышка: «Ой, уулум, мына бул шаарда дагы ошондой адамдар жашайт», — дейт экен да. Аңгычакты болбой эле ар жактан дагы бир бала келип калат экен да. Ал дагы өлө суусап, суудан ичип, бети колун жууп эле, анан мындай карап, тиги бала менен абышканы көрүп, анан тиги абышкадан сурайт экен да: «Ой, ата, бул шаарда кандай адамдар жашайт, билесизби?» — десе, тиги абышка: «Ой, уулум, сен жашаган жерде кандай адамдар жашайт?» — дейт экен да кайра. Десе: «Ой, ата, мен жашаган жерде аябай акылдуу, ыймандуу жана адамдар бири бирин сыйлашып, бири бирине жардам берип, бири бирин түшүнүп, бири бирине күйүмдүү болуп жашашат», — дейт экен да. Десе, абышка айтат экен: «Ой, уулум, бул шаарда дагы ошондой адамдар жашайт», — деп айтат экен. Десе, жана биринчи бала тура калып: «Ой, ата, сиздин уятыңыз жок экен, экөөбүздүн сурообуз окшош эле болду го, эмнеге сиз экөөбүзгө эки бөлөк ответ бердиңиз?» — дейт экен да. Абышка айтат экен: «Ой, уулдарым, силер ички дүйнөңөр, ички жашооңор кандай болсо, сырткы жашооңор дагы ошондой болот. Силер жашоону кандай көрсөңөр, силердин жашооңор дагы ошондой болот. Сен жашоодо кандай адамдарга жолугам деп ойлосоң, сен жашоодо ошондой адамдарга жолугасың». Мына, достор, мен комментарияларды окуп атам, угуп атам. Колдогондор болуп атат, колдобогондор да аз эмес. Мен эч кимге эч бир күнөө койбойм, анткени мен билем, ар бир адам өзүнүн акыл эс оюна жараша жашайт, анан өзү кандай көргүсү келсе, ошондой көрөт. Мен кандай болсом дагы, башка бирөө көргүсү келгендей көрүнө албайм. Мен только өзүм каалагандай гана боло алам. Ошон үчүн силер көргүңөр келген нерсени көргөзө албай калсам, кечирип койгула. Мен көрүп турган нерсе башка. Убагы келгенде түшүнөбүз деп ойлойм. Рахмат силерге.